Соңғы сағаттарға алынған мәліметтер менен түз эфирде таныштырып, студияда Алмагүл Еркебай қызы болом, саламатсыздар ба? Ертең 9-ноябрда Кыргызстанда башаламанды куюштурууга шек саналып кармалгандардын баш коргоо чарасы каралат. Бул турасында укук коргоочу Гүлгакы Мамасалиева социалдык тармактагы баракчасына жазды. Мамасалиева бул окуяга кайдыгер карабагандарды сотко катышууга чакырып, кармалгандардын баш коргоо чарасы карала турган саатты белгилеген. Эске салса, Кыргызстанда башаламанды куюштурууга шек саналып жапарт кармалган саясатчылардын жана активисттердин бардыгы 20 декабрга чейин камакка алынган. Агалай кармалгандар жаза аткаруу кызматынын 21-чи мекемесинде же СИЗО 1 деген аталыш менен жалпыга маалым болгон Бишкектеги номер 1-чи тергөө агында камакта болот. Бүгүн 8-ноябрда Туркиянын ички иштер министри Сулейман Сойлу баштаган делегация Кыргызстанга келди. Аларды Манас аэропортунда өзгөчө кырдаалдар министри Бобек Ажикеев жана ички иштер министри Улан Ниязбеков тосуп алышты. Кечке чейин тараптардын бир катар жолугушуулары белгиленип, Туркиядан келген делегация өзгөчө кырдаалдар министри Бобек Ажикеев менен жолугушуусу өтмөкчү. Тараптардын расмий жолугушуусу ар кыл багыттар боюнча кызматташтыкты чыңдоо максатында өтөт. Маалыматка ылайык, буга чейин Туркиянын ички иштер министрлигине караштуу табигый кырсыктар жана өзгөчө кырдаалдар департаментинин жана өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен түзүлгөн кызматташуунун алкагында өзгөчө кырдаалдар министрлигинин адистерин тоодо куткаруунун кышкы жана жайкы окуу курстарына издөө, куткаруу иштерине окутуу жана тажрыйба алмашуу боюнча макулдашылган. Ош шаарына элди курултайга 30 делегат шайланды. 5-ноябрь күнү жер жерлерде жергиликтүү курултай өтүп, элди курултайга делегаттар шайланды. Бул жолу курултайда бийлик өкүлдөрүнүн аралашпоосу менен элдин көйгөйүн президентке жеткире турган талапкерлерди шайлоо элдин тандоосуна коюлган. Курултайдын белгиленген эрежелерине ылайык алга чейин улуу аксакалдын алып баруусунда курултайдын төрагасы шайланды. Төрага күн тартибин белгилеп, анда эки маселе каралды. Мен бүгүн күн тартибин дагы бир жолу кайталап койсом, бүгүн күн тартипте эки маселе экен. Биринчи маселе ошол биздин Ош шаарынан 30 делегатты жалпы курултайга, элди курултайга шайлап алуу биринчи. Экинчи маселе ушул шаарыбыздагы эң көйгөйлү маселелерди курултайга алып чыгуу. Ошондуктан кимде кандай сунуш болсо, азыр сунушуңуздарды айтсаңыздар, мен бираз тартипти бираз түшүндүрүп кетейин. Келиңиздер, бираз ынтымакка келсек, эгерде бир үйүбүздү колдой алсак, мен ойлом бүгүн бат эле бүтөт депчи. Каладагы 6 муниципалдык аймактан жана Жапалагай аймактык башкармалыгынан 900 делегаттан алып келген, алардын 30'un тандоо үчүн ар аймак өз кандидаттарын сунуштады. Катышуучулар бир чечимге келе албагандыктан 15 мүнөттүк тыныгуу жарыяланып, андан соң ар бир аймактын делегаттары өз кандидаттарын сунуштады. Биринчиден бүгүн ушул Ош шаарында Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Мырзаевдин чыгарган указынын негизинде абдан жакшы иш башталды. Аймактардын бардыгында айыл өкмөттөрдө Кыргыз Республикасы боюнча өттү. Бул кыргыз элинин, кыргыз калкынын кылымдан кылымга баштаган салттуу эрежелери жөнүндө. Кандай болуш керек эл, кандай болуш керек уулдарыбыз, кандай болуш керек кыздарыбыз. Мен бир ийгилик болуп, жакшыраак ушул иш-чара өтөткө деген ойдомун. Кудайым буйруса, анан кыргыз мамлекетине барып, президентке жолугушуп, ал кишинин дагы сөзүн угуп, элге жеткиргенге акылы жетсе экен, ушу элибиз аң сезимдүү, нарк насилдүү болуп өнүксө экен дейм, ийгилик каалайм. Биринчи элдик курултайга 30 делегат шайланып, анын 7 аялдар, 23 эркектер тандалды. Бул жолку курултайдын эрежелери түп набырынан өзгөртүлүп, жаңы жоболор киргизилген. Курултайдын мүчөлөрү президенттин кайрылуусун, спикер премьер-министрдин баяндамаларын угат. Ошол эле учурда алар жергиликтүү бийликтин ишине кирише албайт жана алар үчүн өзүнчө жумуш орду каралган эмес. Бир жылдык мөөнөткө шайланып, жергиликтүүлөрдүн көйгөйүн президентке жеткирүү милдетин аткарат. Ал эми делегаттардын тандоого эч бир башкаруу органы катышпай элдин тандоосуна коюлган. Биринчи келген депутаттар биринчи багында келгенде мандат алганда эң жашы улуу депутат ачып берип атпай туура ачып
төрага шайлангычаңды ошол убактылуу төрагалыкты кылып турат да, бир 10 мүнөт мүмкүн, может 15 мүнөт гана ошондой болуп турат да. А бизде деле ошол эле эрежеме, эреже боюнча кет. Эң жашы Улуу Бөрүбай Жураевич экен. Ошол алып барып төраганы шайлап алгычаңды отурду, анан кайра бошот бербеди ордун. Канча көйгөйлүү маселе болсо, бизге шаарга 7 көйгөйлүү маселе берилген. Ошо 7 көйгөйлүү маселени тандап алышыбыз керек. Биринчи элдик курултайга делегаттарды тандоо Ош облусунда да өттү. 88 айыл өкмөтүндө жана 3 райондук маанидеги шаарда 179 делегат тандалды. Исак Туратбеков, Ош ТВ жаңылыктары. Улуу Британиянын элчиси Чарльз Гарет Кыргызстандагы дипломатиялык миссиясын мөнөтүнөн мурда аяктап жатканын социалдык баракчасына жарыялады. Лондондон ысык салам, жеке жана үй бөлөк себептерден улам Улуу Британиянын Кыргызстандагы элчиси кызматым аяктады. Кетип жатканыма байланыштуу кайгырып турам. Бирок мен кооз өлкө Кыргызстанда жашаган жана иштеген 3 жылдан ашык жылдарды жакшы сезимдер менен эстейин деп жазган Чарльз Гарет. Ал белгилегендей азыркы тапта Кыргызстан татаал кыйынчылыктарга туш болууда, бирок креативдүү, эркиндикти сүйгөн адамдардын жардамы менен мамлекеттин гүлдөп өсүшүнө ишенет. Эске салсак, Чарльз Гарет Улуу Британиянын Кыргызстандагы толук жана ыйгарым укуктуу элчиси болуп 2019 жылдын мартында дайындалган. Ал көп учурда кыргыз тилинде сүйлөгөн сөздөрү менен кыргызстандыктарды таң калтырчу. Кыргызстан КМШ өлкөлөрүн ичинен тышкы туризм боюнча алдыңкы үчтүккө кирет. Бул тууралуу Турстатта маалымдалат. Маалыматтык система КМШнын кышкы туризм жана эс алуу боюнча туристтер арасында эң популярдуу жана жагымдуу өлкөлөрүнүн рейтингин сунуштады. Белгилей кетсек, КМШ өлкөлөрүнүн рейтинги туристтер арасында популярдуулугунун жана КМШ өлкөлөрүндөгү туризм жана эс алуу инфраструктурасын өнүктүрүүнүн негизинде түзүлгөн. Турстаттын маалыматы боюнча туристтер арасында тышкы эс алуу боюнча КМШнын алдыңкы 5 өлкөсүндө Казакстан, Азербайжан, Кыргызстан, ошондой эле Өзбекстан жана Армения кирет. Кыргызстанда кышында туристтерди Борбор Кала, Бишкек жана Каракол лыжа базасы, ошондой эле Ысык Көл кызыктырат. Бишкекте 4 декабр Манас күнүнө карата Манасчылардын республикалык кароо сынагы өтөт. Бул тууралуу Кыргыз улуттук Манас театры билдирди. Сынак аталган театрда 26 ноябрда өтөт. Ага 30 жашка чейинки бардык манасчылар катыша алат. Тандоо турунда катышуучулардын саны чектелбейт. Жарым финалга 12 манасчы жолдомо алмакчы, ал эми финалдык баскычта 4 манасчы ат салышат. Тандоо турунда манасчылар чыгарманы эркин темада айтуусу шарт. Жарым финалда манасчылар кезек кагазын кармоо менен 2-5 мүнөттүн тегерегинде багыт боюнча теманы айтуусу керек. Финалдык баскычта калыстар тобу тарабынан берилген окуяны кезек кагазын кармоо менен иретин бузбай улап айтуу зарыл. Эгер упай албай калса, эркин темага айтууга мүмкүнчүлүк берилет, бирок упай берилбейт. Сөзүнүн көркөмдүгүнө, окуянын ырааттуулугуна, музыкалдуулугуна, аткаруу чеберчилигине жараша калыстар тарабынан ар бир манасчыга баа берилет деп жазылган билдирмеде. Кароо сынактын жеңүүчүлөрүнө байгелүү орундар берилет. Мелдештин негизги максаты манасчылыкты аркалаган өнөр ээлерин камкордукка алуу, мыкты манасчыларды жана мелдештин жеңүүчүлөрүн үналгы, сыналгы, гезит, журналдар аркылуу жалпы журчулукка тааныштыруу. Айтуучулук өнөрлөрдү алып жүргөн жаш муунду жана жаңы сымдарды элге алып чыгуу. Мына ушундай кабарлар жаңылыктардын негизги топтомун түздү. Ушул жана башка маалыматтарды Ош ТВ телеканалынын социалдык баракчасынан да күзөтсөңүз болот. Амандыкта жүз көрүшөлү.